Мына биз аэропортко түшкөнү МЧСтин кишилери келип, бизди могу Ак Кеме гостиницасына алып келип орноштурду. Бизди эртең мененки тамагы менен, түшкү тамагы менен, кечки тамагы менен жакшынакай карап, бир күндө үч маал давлениелерибизди текшерип, бүт эмелерибизди текшерип, жакшынакай карап, жакшынакай мамиледе. Рахмат. Өзгөчө кырдаалдар министринин балдарына мен ыраазымын. Тамак ашыбызды убагы менен алып келип берип атты, жакшынакай, жаман эмес, жакшы тамактарды жедик. Рахмат ошолорго. Убагы менен тамагыбызды берип атты, келип текшерип, врачтар текшерип атты, градусник салып, эмелери менен, жанагы мындай автомат эмелери менен текшерип кетип атты. Баары жакшы.